Ошондо калың кара сур жылкы, Коңурбайдын кур жылкы, жер жалылып, дүркүрөп, аны көргөн адамдын азат бою зүркүрөп. Кудай уруп салыптыр аба кеңиз Бакайга, ошондо каптап кирип барып турдум. Эң аба кеңиз эр Бакай, аламды бузган шер Бакай, аселген узун чайкаган, ариштин жөнүн байкаган, ак сакалын жайкаган, өзүн көргөн Абакең абайлап ошондо караса, ажап кызык тамаша: эмчеги карыш салаңдап, биелери андан көп, ошол кезде чуркаган байталдары мындан көп. Кудай бетин салбай кал, калың кара сан жылкы, кулундары жарышып, куйругун сыртка салышып, көксө болгон карысы жүрө албай артта калышып, ата гана дүнүйө ал Каракул капырың, аламдан артык баатырың, айгыр менен аттарын калтырбай бөлүп алганда, суук төргөң алып барып бек бекитип салганда, аркасынан береги Мурадыл барып калганда, айгыр аттын баарысын калтырбастан алганда, Кудай уруп салыптыр, айгыры жок, аты жок, калың кара сан жылкы аба кеңиз Бакайга, ошондон эми келип калып турдум. Аны көр, Абакең Манастын уулу Эрсемең. Эрсемең кеп айтат, кеп айтканда деп айтат: «Айланайын, Семетей, ала көдөк сен элең, адамдан артык эр элең, атаңдын көрү, Семетей, кай жериңден кем элең? Карап көрсөм, улунум, багалчагы бир тутам байтал айдап келипсиң, сол толорсугу бир тутам сен торпок айдап келипсиң, айгыры жок, аты жок жылкының алып келипсиң. Минтип Кудай урабы, Кудай уруп турабы, Алла Таала жараткан минтип шылдың кылабы?» деп, ошентип Абакең кайгыланып турганда, мындай кепти урганда, ошол күн кечинде, кечки салкын 5инде оорукта жатпай келдик деп, Гүлчөрө менен Канчоро Семетей менен Бакайга ошондо келип калды кечинде. Ата гана дүнүйө ал күн антип жатканда, эртеңки күн атканда, көргөндө көңүл бөлүнүп, калың чаң шондо көрүнүп, оргуп оргуп чаң чыгып, оргон чаңды көргөндө аянбай көңүл бөлүнүп, атаңдын көрү дүнүйө оргон чаңды караса, Мурадылдын чаң экен. Ал Мурадыл баатырың кылкылдаган кол алып, кол алганда мол алып, аземдүүн арттырып, керне сурнай тартырып, алтын күмүш арттырып, ал экенин Коңурбай. Коңурбайга бармака, барып шондо келмеке, алтын күмүш барысын тартуусуна бермеке. Баягы өзүң көргөн Каракул айгыр аттын барысын калтырбай айдап алганда, Мурадыл алып калганда, кече Эрсемете келгенде, өзүң көргөн Мурадыл жайташын сууга салганда, жайлап карап калганда, 14 атты Мурадыл калтырбай алып алганда, өзүң көргөн 14 ат, 14 атты баш кылып, айгыр аттын барысын Коңурбайдын алдына тартуу кылып бармака, аңгеме дүкен салмака. Өзүң көргөн Мурадыл бул кызыкты салыптыр, чаң асманда буркурап, аянбай жөнөп калыптыр. Мурадылдын калың кол жылкының айдап, ошондо ата гана дүнүйө Эрсемете баатырдын ошондон алдынан гана чыгып калып турдум. Эң ал кызыкты көргөндө Манастын уулу Эрсемең, кеп бербеген эрнемең, эми Кудай берди деп, эми кезек келди деп, атадан калган ак олпок, ак олпокту кийди дейт. Айбандан артык табурул, табурулду минди дейт. 12 кула сырнада оңдоп колго илди дейт. Кару жарак абалта, айбалтасын алды дейт. Мурадылдын жолунан тосуп жөнөп калды дейт. Анын бери жагында эң Алмамбеттин гүл чору, үйдө жүрсө бир чору, агалаган жоо менен айкашкан жерде миң чору, көкпөк темир кийинген гүлдүрөгөн эр чору, өзүң көргөн гүл чору, ада кошо борду дейт. Чубактын уулу Канчору, бул да кошо барды дейт. Көк чолукту каргатып, аңгемесин арбытып, абба кеңиз эр кош эр бакай, ошоңо дагы кошо барды дейт. Эң анашын карасаң, ажап кызык тамаша, өзүң көргөн Мурадыл абайлап көз салганда, Эрсемитей батырдын алдынан чыгып калганда, не кыларын биле албай колтоктолуп турганда, минтип куя койгондо, калың колдун ичинде ошоң өзүң көргөн Орокбаш сураба алышкан койбогон, бир чочконун этине бир жегенде тойбогон, жааган күндө күркүрөп карын көргөн адамзат карай албай желкебиреп, өзүң көргөн Орокбаш ана ошондо карасаң, ажап кызык тамаша, буудандын оозун бурду Мурадылдын жагынан ошо турган Орокбаш, атаңдын көрү дүнүйө ошондо жеке келе чыгып турду. Калың кара сан жылкы, сан жылкынын ичинде кече найза кармап топ бузган алтын алуу жезөкчө Айдаркан уулу Эргөкчө, чоң казатта ок учкан, башына бала жетиптир. Эргөкчөң окуң учканда минген аты көк ала, ал Мурадыл батырдын колуна түшүп кетиптир. Эрсемете балаңыз жылкыны тийип алганда, Бакайга айдап барганда, орукта жатпай келдим деп, Гүлчоро келип калганда, калың кара сан жылкы, сан жылкынын ичинен Эргөкчөнүн көк ала Гүлчоро кармап алыптыр. Ана ошондо Гүлчоро Орок башты беттеди, Орок башка барууга Алла кеңиз Эрбакай ошондо Гүлчорону чекти. Атаган дүнүйө өзүң көргөн Орок баш, жааган күндө бир көрөп, жалын көргөн адамзат карай албай жеркирип, бир жагынан карасаң, Алмамбет Гүлчоро, эки жагын каранып, эрдин мурду жаланып, алдында көк ала атка камчы салыптыр. Манаста уран чакырып, жекеге чыгып барыптыр Орок баш менен Гүлчоро. Ана ошондо береги ошондо майданга гана чыгып калып турат. Адамдан артык Орок баш мөндү, мөндү, мөндү деп, мөндүлөп уран салды дейт. Жагу, жагу, жагу деп, жабылап уран салды дейт. Аянбастан ошондо эр Гүлчоро балага аянбай жетип барды дейт. Колундагы сыр найза аянбастан салды дейт. Атагана дүнүйө кыймыл этип, кылт этпей ат үстүнөн Гүлчоро ана ушун былк этпей, зың зың этип кенебей, Ороктун сайган найзасын бучкагына теңебей, колундагы найзасы 80 жерден быркырап. Сынык өңүштү чыркырап, өзүң көргөн Гүлчөрө тогуз кула сырнайза толгоп колгоң алды дейт, урукту бетте барды дейт, аянбастан ошондо керилип найза салды дейт. Ал ороктой батырың Гүлчөрөнүн найзасын бучкагына теңебей, эр Гүлчөрө баланын найзасы сынып калды дейт. Найзадан айла боло албай, айбалтасын алышып, аркы терки чабышып, алдындагы буудандар катар жүрүп жарашып, керилип найза салганда кар жерликтин олоңсу кара жерге сайылып, жал куйругу буудандын аркы терки жайылып, чокмор менен чабышып, кудай бетин салбай кал, чокморлорун камдашып, чокууга деп чамдашып, минген аттын жайык жал аянбастан кандашып, бир кезекте береги өзүң көргөн Гүлчөрө аянбастан ошондо айгайды катуу салды дейт. Манаста уран чакырып, айгай салып бакырып, ал орок баш батырды ат үстүнөн эңкейтип, ошондо аңтар эле тартып алды дейт. Аңтара тартып алыптыр ат үстүнөн ошондо, кыркырата сүйрөтүп, бутатым жерге барыптыр. Бутатым жерге барганда кынындагы кылычын кармай калып, сабынан сууруп алып, кабынан Гүлчөрө сууруп алыптыр. Ал урук баш батырдын башын кесип салыптыр. Кудай бетин салбай кал, орок башың өлгөндө, а дүйнө жүзүн көргөндө, кырмыз мурадыл не кыларын биле албай, алдындагы кыл жерин атка камчы салыптыр, айгайлап жөнөп калыптыр. Атагана дүнүйө, Кырымдын жерин жер деген, кыйын баатыр эр деген, Кырмызшаны Мурадыл майданга чыгып барганда, Манастын уулу Семетей башында кундуз төбөтөй, ана ошондо береги табырулду булкунтуп, атырылтып, жулкунтуп, эликтирип, булкунтуп, эр өлгөндөй жулкунтуп, өзүң көргөн Семетей Мурадылга ошондо каршы чыгып барды дейт, айгайды катуу салды дейт. Семетейдин түрүнөн, арыстандай сүрүнөн, өзүң көргөн Мурадыл сындап карап калды дейт. Эр Семетей баланы чындап карап калды дейт. Сындап карап калганда өзүң көргөн Семетей бүткөн боюн карасаң, күмүштөн соккон мунардай, бет ороюн карасаң, аппак саңыр турандай тынардай, колдоруна карасаң, көп токтолгон чынардай. Атаңдын көрү дүнүйө беренеке бел экен, атасы Манас батырдан артыкча баатыр шер экен. Өзүң көргөн Мурадыл бул кызыкты көргөндө, Манастын уулу Семеңе алышкан менен ал жетпейт, күрөшкөн менен күч жетпейт, кайра качып албасам, амалды катуу салбасам, бул амалды кылбасам, башымды кесип алат го, балакетти салат го деп, ошентип Мурадыл не кыларын биле албай, эр Семетей баланын ысыгына бата албай, суугуна жата албай, айкырып найза сала албай, алдындагы кыл жерин атка камчы салды дейт, аркырап качып калды дейт, бууданга камчы салды дейт, ошондо буркурап гана качып калды дейт. Кудай бетин салбай кал, Мурадыл качып алганда, кайрылып жолго салганда, атагана дүнүйө, Манастын уулу Семетей оозунан түтүн буркурап, көзүнөн жалын шыркырап, карын көргөн адамзат карай албай дыркырап, ачуусунан Семеңдин калга да кашка теш, калайыктан башка теш таруудайдан быркырап, алдындагы тайбурул атка камчы салыптыр, Мурадылдын көтүнөн аркырап кууп калыптыр, бурулга камчы салыптыр, ошондо буркурап гана кууп калыптыр. Өзүң көргөн Мурадыл, карууң болсо кайрат кыл, жайташын сууга алды дейт, качып жүрүп Мурадыл жайташты сууга салды дейт, жайлап карап калды дейт, жайлап карап калганча. Жайташты сууга салганча эр Семетей батырың артынан жетип барды дейт. Айдалынын бети деп, алтын кемер чети деп, өпкө ордун тушу деп, өпкө өлөр жериң ушу деп, аянбай найза салды дейт. Ката өзүң көргөн Мурадыл кулду кудай атыптыр. Алдындагы кыл жейрен, кыл жейрендин ыйык жал, ыйык жалга Мурадыл таш өбөк салып жатыптыр. Өксүп тийип найзасы эр Семетей тартып кайтыптыр. Ал кызыкты көргөндө өзүң көргөн Семетей ачуусу келип арбайып, ант ичкендей саргайып, белиги кетип бекчейип, кара ката кайран көз чыгып кетпей чекчейип, эрдин көткү кашы деп, тайып тийзе сыр найза таларсыктын башы деп, өзүң көргөн Семетей сыйпалатып эр кашын ошо көткү кашка туштады, аянбастан муштады, бир сайбастан 10 сайды, эр Семетей чоң сайды. Ана ошондо сайганда кыл жейрендин үстүнөн өзүң көргөн Мурадыл тоодон кулап кеткендей ат үстүнөн кулады, кулаганда сулады, бура тартып Семетей кайра тартып барды дейт. Ал Мурадыл батырдын башын кесип алды дейт, балакетте салды дейт. Мурадылы өлгөндө кайра келбес чын жайын Мурадыл батыр көргөндө Мурадылдын калың кол ошондо тыпырап гана качып калды деди. Мурадылдын калың кол кайрылып качып алганда, кайра жолго салганда, Канчоро менен Гүлчоро бир жак четиң Эрбакай, Манастын уулу Семетей канын суудай чаштырып, далай далай эрлердин тай бурулдун туякка каршы теришип бастырып, баскан жерин ошондо кемеге кылып кастырып, кез келгенин өлтүрүп, орто жерин Семетей оюп кере барды дейт. Бир жак четин Гүлчоро союп кере барды дейт. Каптал жагын Канчоро камап кере барды дейт. Сол жак жагын Эрбакай салбап кереп калды дейт. Мурадылдын калың кол, калың колду кырды дейт, кылбаганды кылды дейт, калтырбай баарын сүрдү дейт. Атаңдын көрү дүнүйө ошо кезде карасаң ажап кызык тамаша, Мурадылдын калың кол такыр кырып салышып, кылкылдаган сан колдон аттарын тартып алышып, Кудай бетин салбай кал, өзүң көргөн кара кул айдап кеткен береге айгыр менен аттардын баарын тартып алышып, алтын күмүш болгондоп бара кетип жаткан жеринде дагы тартып алышып, Коңурбайдын алдына алып баруучуң ошондо дүйнөсүн тартып алышып, Кудай минтип бербеспи, жер жайнаган дүйнөгө карк болуп жатып калышып, 14 буудан береги аны тартып алышып, абакеңиз Эрбакай эр Семетей жанында батыр бала Гүлчоро, Чубактын уулу Канчоро аңгемени салышып, тел колунду союшуп, буту колун чоюшуп, капалыкты жоюшуп, антип жатып калышып, ана ошондо Семетей агүн антип жатышты, эртеңки таң атышты, көп кызыкка батышты, казы карта жалжая катар менен согонуп, көп кызыкка батканда, жыргап минтип жатканда, Каманастын куну деп, өзүң көргөн береги, ал окенин Коңурбай, Коңурбайдын сур жылкы, минилбеген кур жылкы, калтырбай тийип алыптыр, балакетти салыптыр. Ана ошондо Семетей абакеси Эрбакай, Алмамбеттин Гүлчоро, Чубактын уулу Канчоро, ал үчөөнө кеп айтат, кеп айтканда деп айтат: айланайын, абаке, Гүлчоро менен Канчоро, сөзүмө кулак салгыла, айткан тилдин алгыла, калың кара сан жылкы кубалабай барысын жайма жайдан оттотуп, ошоң алга гана карай баргылаң. Ал окенин Коңурбай ушак кылып жебесин, Манастын уулу Семетей батырдын салты боюнча беттешпей кетти дебесин, ок өтпөгөн ак олпок кийип кетти дебесин, сан жылкыны калтырбай. Кан Манастын куну деп тийип кетти дебесин, кез келишкен дөөлөрдү жайлап кетти дебесин. Кан Манастын куну деп калың кара сан жылкы айдап кетти дебесин, кармаша келген душманды кандап кетти дебесин, бет келбестен Семетей качып кетти дебесин, акылынан Семетей шашып кетти дебесин, Таласты көздөй Семетей ашып кетти дебесин. Айтканга көңүл бөлөт го ушу турган Коңурбай, сан жылкынын артынан акыры бир күн келет го. Алокенин Коңурга бир беттешип калайын, балакетти салайын, армансыз болуп алайын. Алокенин Коңурдун Алла Таала буруса башын кезип салайын, койдой башын кезейин, кондой ичин жарайын, алдындагың алгара, алгара тартып алайын. Кудай бетин салбай кал, атам Маназдын өчүн алайын. Батырдын өчүн алдым деп, атамдын өчүн алдым деп, жылгынды кең кол Таласка сүйүнгөн бойдон барайын. Келбей койбойт Коңурбай, жолунан тосуп калайын, чалгынды мыктап чалайын деп. Ошондо Семетей тай бурулду миниптир, ак олпокту кийиптир, сыр найзасын алыптыр, аянбай жолду чалыптыр. Канчоро менен Гүлчоро, абба кези Эрбакай, жылкының айдап баргын деп, ак чатырды тиккин деп, ар кызыкка баткын деп, аянбай күтүп жаткын деп, кысыр эмди тайыңдан каршы терши сойгун деп, казык арты жал жая дастарконго койгун деп, оюң менен болгун деп, баатыр болсо Коңурбай аркамдан бир күн келер деп, Семетейдин эрдигин ошол жерде көрөр деп, Алокенин Коңурга жекеге чыгып барам деп, башына бала салам деп, Алла Таала буйруса башын кезип алам деп, армансыз болуп калам деп, атамдын кунун алам деп. Эр Семетей балаңыз, кылган ишин караңыз, Алокенин Коңурдун келерин ошондо билиптир, бир беттешип калмакка ошондо жолунан гана тосуп жүрүп турдум.